Жанар еді, маңдайдан тамшы терім тамар еді. Алқынбай алдарыңа қайта шықтым, жаңа ғана берілген бағам еді. Біздерге шабыт беріп, қолдап отқан жасасын қырғызымның тамам елі. Бірінші боп алдыңа шыққан кезде бірінші орын бұйырмаса жарар еді. Ай, мен қазақтан кеп жеткен мырзамын ғой, жүректегі біраз жерді жырладым ғой. Ағайын, пейіліңе рахмет айтам деген ойымды ырладым ғой. Қырғыздың пейілдерін көрген кезде тауда жүрген ортеке құлжамын ғой. Осы айтыстан, осы жерден ұшсам дағы, сенің аппақ пейіліңе ырзамын ғой. Ай, оу, мен бүгін Ерманастың еліндемін, құдай қосқан көршімнің жеріндемін. Финалға келген кезде жұп болды ғой өзім жақсы көретін Темірбегім. Қырғыз деген ағайынға сәлем бердім. Шалқыған жерінде нұр, көгінде күн. Қанша рет шайқалсаң да төгілмедің, қанша рет шайқассаң да жеңілмедің. Апанын ұясын арыстанға бермейтұғын қасқырлардан аумайды өмірлерің. Төзімің тастан қатты болған соң ба, тау мен тастан тұрады төзімдерің. Бабаңның қаны тамған жер болған соң, ақшамен өлшенбейді өнімдерің. Алтыннан да құндырақ темірлерің, күмістен де құндырақ көмірлерің. Алатаудан биіктеу армандарың, ыстық көлден ыстықтау өмірлерің. Эй, бала. Чоп. Анда Темирбек Матыбаев. Толқындап келдім алдыңа, толық ел тосып алғыла. Қайрадан келдім алдыңа, қалайық тосып алғыла. Кермеге толот күлігі борым келгенде кел жардыға. Ақындарды қолдаған атпай қырғыз бар мына. Қазір елең айтышқан маға хазіретті салды да. Жанымдағы хазірет жақшылық болсын алдыда. Емің ысық көлді сен айттың, құй қаласаң ысық чөл, саға құчағына жатысық көл. Бирок сен борум чөкпөйсүң, ишенбесең түшүп көр. Аябай эле чөкпөсөң ары бери сүзүп көр. Эми болбосо деп биринчи бул болгон сөзүм бургутту. Асманда болгон напсисиң акын экен шумдукту. Аны калыстар чечет борум, кыпчыла бербей ар ишке, кээде кыпчыган жакшы куйрукту. Коңшулар келип мекенге, биз кошпайге сайдык экелге. Көнө кыргыз пейили сен көлдөн да терең экенде. Келе бер жаям кучакта, кенендик бар жетемде. Айың ай көлдүктөн тамбаймын, ай күнүм аман эсенде. Анткени кыргыз билесиң, өзгөгө суусун жөнөткөн, өзүндө свет көп өчкөн, өзүнөн чыккан жарыкка өлө кымбат төлөшкөн. Өзгөчөң элбис өзгөдөн, бөлөкчөң элбис бөлөктөн. Ал тургай жомок жара талабыз жоголуп кеткен көлөчтөн. Ой, сен кыргыздай жакын таппайсың кыдырсаң дагы бөлөктөн. Анткени кыргыз элимдин ай көлдүк бар тегинде, ай көлдүк бар дээринде. Милдет кылбай миллиард куб суу беребиз го кеминде. Ошол кыргыздар берген сууну борум кошуп ийбей бензинге колдонгулаң эгинге. Аныдан айтып калайын айта турган жеримде. Анткени кыргыз билесиң, суу башында жатабыз, кээде сууга жетпей капабыз. Бирок казбак өзбек сураса, капкалардын ачабыз. Чоң капканы баш кылып, чоң суулардын ачабыз. Баардыгын ачабыз, бирок эгемендик күнүндө эки кыргыз казактын достугун айтып жатабыз. Эй, эми келекең айтып адамга кесириң ашкан заманда сизге кеңкейсем, көккө мурдумду кечирбес Кудай Таалам да. Сен айтыша турган теңимсиң, акым жок сыйлабаганга. Сиз кыргыз деп жоогуң аттансаң, мен кылычың болом чабарга. Анткени тикени болбой уйгактын, тиреги болуп урматтын, толкуну болсом деп жүрөм торгойдон чыккан ыргактын. Бак чиркин келсе колумдан, бакыттан сарай курмакмын. Анын короосунун ачкычын казакка кош колум менен сунмакмын. Эй, бале, баракелде, баракелде. Казак кыргыз бир кезде канча жерден эзилдик, Абдыкерим Жусуптай асылдарды кетирдик. Ошондо, байке, билесиң, окуп сен да жүрөсүң, ошо кезде карасаң, орустар келип кыргызга мылтыктарын мээлешип, мыкты жерлердин ээлешип, бараңдарын мээлешип, барандуу жердин ээлешип, казынасын кыргыздын камчыга бөлүп ченешип. Ошондон бери карасаң, Касымдарды жок кылган, Абдыкерим атамдай асылдарды жок кылган. Жусуптуң эгер атпаса, журтубузга бел болмок. Абдыкерим өлбөсөң, агайын журтка дем болмок. Ой, үркүн эгер болбосо, кыргызым кимден кем болмок? Орус кырып койбосо, ордолуу кыргыз калкыбыз азыр 15 миллион эл болмок. Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде. Эмиң айланайын, хазирет, ой, сен өнөрдөн көргүн акыбет. Жаман сөздүң эч айтпа, ардактуу байкем, сабыр эт. Экөөбүз айтышкылы бирдайлы, монолог болуп калбасын, тартышкылы бирдайлы. Азыр түзсөк дагы мамлекет, түбү бузук орустун түшө элек эски даакысы. Ой, сонун жери казактын суктантат чыгыш батышты. Казакта Байкоңур космодром бар, асмен асман жердин шатысы. Бирок Казакстанда болсо да, ага казактын жок дейт го катышы. Орустар ээлеп алгандай, орустардын эмне бабаңда барбың акысы? Анткени боорум ойлосом, азыр дагы орустар кармап турат жылооңдон. Кечетен бери кыргыздар кутула албай жатабыз жанагы Киркоров деген клоундон. Бирок боорум ойлосом, Байкоңурдун айтканым төркүнүн сөздүн түшүнгүн төмөндөгү суроомдон. Ал жактан үч эле казак учуптур. Канакей, айтчы жериме, казактар учпайт эмнеге ошо Байкоңур космодромдон? Ай, финалга кеп жайғастық төрге, міне. Ақындар құлаштарын сермеді ме? Әр сөзіңе асықпай жауап берем, рахмет 30 минут бергеніне. Шырқалды Темірбектің асқағаны, шатастырып жіберді ау жас баланы. Құйрығынан тебем деп бұл қазақты, төрге шыққан кезде мастанады. Негізі жүрек жайлы жырлау керек, ұят қой төмен жақтан бастағаны. Қырғызым егемендік құрған кезде, 33-тей өтіпті жылдар лезде. Киркоровты немене ырлап отырсың, ағайын назарларын бұрған кезде. Аянта Кирков келіп ырлайды екен, ол ырласа елестейді жындары көзге. Есіл қайран ел Мирбек тірі болса, бұл іске жауап береді жылдам лезде. Ел шулайды ел Мирбектің шәкірттері алы жеңіш ырларын сұнған кезде. Аянтта Кирковуң негрлайды, таппадың ба, кыргызым, ұлдарды өзге? Аялға ұқсаш Кирковтар негрлайды, алы менен Жеңішбек тұрған кезде, ай. Эй, бәле. Шабыттансақ, от болып жанамыз ғой, халықтың тері болып тамамыз ғой. Қарағым, саясат деген қиын шаруа, ондағы құпиялыққа нанамыз ғой. Ақсақалдар байыппен ойлай жатат, біз ол жағынан әлі де баламыз ғой. Негізі Байқоңырған емес, Орынбор бар, шашылып жатқан біздің даламыз ғой. Канаданы қуып шыққан сіздер құсап, бір күндері қайтарып аламыз ғой, ай. Баракелді, баракелді. Елім деп елжірейді ет жүрегім, сөзіңнен шабыттанып кетті дедім. Орыстар қырмағанда 30 миллион боламыз деп сөзіңді кептір едің. Оған менің мүлде таласым жоқ, аз емес қырғыз дейтін тектілерім. Осыншама қырғызды мен ойымша миллиард Қытайдан артықтау деп білемін. Қояр болсаң назарды ұлытқа қой, самолетті ұшырып бұлытқа қой. 30 миллион болмадық деп өкінбегін, сапа санда емес, рухта ғой. Эй, бәле, баракелді, баракелді. Бағасын ала білсең алашыңның, ақ батасы деп білгін анашыңның. Қырғыз қазақ азбыз деп өкінбейік, қорғап жатыр қазақ қырғыз даласын кім? Ең бастысы, әр қырғыздың жүрегіне жүрегін беріп қойсын манасыңның, ай. Эй, бәле, баракелді, баракелді. Қалай болды біздерді тергегенің, сахнада жауапты бер дегенің? Суды бір жарты сағат жырладың ғой, мен де бір су болып терлеп едім. Су сұрасақ, оған нағып ренжисің, тауыңда көп өзен мен көл дегенің. Мен былтыр Ош дейтін қасиетті Бәткен деген керемет жерге келдім. Ал бүгін Бішкекке келіп тұрмын, қарсы алды бәйкелер мен жеңгелерім. Қазақты көп қырғыздар құрметтейді, оны мен өз көзіммен көрген едім. Қазаққа қырғыздай жақын ұлт болмайды, осы сөзге осы жолы сенген едім. Қырғыздардан қаншама достар таптым, намыс оты кернеген кеуделерін. Суды айтып, басқаны айтып нағыласың, айтайын екеумізге ең керегін. Дұшпанның сөзін айтып нағыламыз, досым болып қалшы ғой сен де менің, ай. Сандаң емес, сапаттан, ой, сағада рухы жоқсың қырғыздың. Қуанып дайым келе бер, құты жоқсың қырғыздың. Байқоңырдың алам дейт, анда духу жоқсың қырғыздың. Баракелді. Анткени кыргыз деген билесиң, ой, тиреги болот чындыктын. Ал рас боорум айткандай, аспыз деп мен кейибейм, казагым жанда турганда. Төкмө жок деп кейибейм, бул төгүл түбүрүн сунганда. Биз да мээлеп алган бутаны тийгизең аткан мергенбиз. Болгонуң айттым тарыхтың илгериңе ченерди бергенбиз. Азбыз деп халкым кейибейм, жарым миллиард Кытайды биз жалгыз жеңген элденбиз. Эй, бәле, баракелді, баракелді. Эми боорум Хазирет, ой, Киркоров келди деп бүгүн айтып калдың сен мага. Расмий маалыматтар менен жооп берейин мен сага. Анда боорум бери кара, Киркоровбу башкалар бекер келип ырдашат. Бир гана кыргыз халкыбыз. Казактарды чакырып, кош байге берип сыйлашат. Анткени бекер ырдайм дептир да, келбе демек белем эмне үчүн? Аны даң айтам сен үчүн. Канчаң орус келсе дагы, акылдап ырдап берсе да, баары бир казагым кымбат мен үчүн. Эй, бале, баракелде, баракелде. Ал жагын борум таштайлы, ардактуу сөздөн баштайлы. Бүгүн эгем сүйгөн кыргызда эгемен болуп жатпайбы. Анда эмесе кыргыздын абалкы жолун даңктайлы. Бүгүн мында карасаң, төрт салкаргаң арналып тоюбузда болгону, эскерилчүң өзгөчө жолубузда болгону. Эми айталы төрт акынды, айталы төрт асымды, айтып өтсөк жарашат Жусуп менен Касымды, Заргакшап атам Арстанбек, замандын айткан азыркы Алымкулдун ырлары алгалатат акылды. Барпы менен Токтогул, билгенге сүйүү султаны, биринчи жанаң акыркы Арыстанбек атабыз 15инде белсенип, 10 менен 9го теңселип, аттанып барып Коконго, атакесин куткарып алып чыккан. Ошондо Алымбектин батасын алган экен атабыз. Коконго ошо бир кезде барган экен атабыз. Анын дагы баянын айтып ырдап жатабыз. Анткени ойлоп олтурсаң, ар жакшыдан аталган Арстанбек ырчың аталган, кара колду бийлеген, калк үчүн да сүйлөгөн ыр болуп келип атабыз, ыр болуп өткөн дүйнөдөн бир келген акын Токтогул, бийиктигинен тайбаган, төбөлдөрдүн ойлосом төбөлөрүн кандаган, чындыкты сүйбөс беш каман, чынжырга колун байлаган, чыкыроон суукаң айраган, кайран булбул атамдын канаттары талбаган, башын муңга салса да, айдоогоң айдап салса да, тилдерин кесең албаган, бар кудай болгон алпакын, кыйын акын, жар чакын, ашыгылык ырдоо жагынан артында калган канчакын. Алымкулдай атабыз толук элди кубанткан, Токтогул жолун уланткан, атанын жолун уланткан, агайын журтту кубанткан, дагы дагы ырда деп далайларды суранткан. Ошолордун урпагы казак кыргыз келишип, катыраң ырдап беришип, айтышка чыгып өзгөчө ак көңүлүң эришип турган. Мына кезеги эмиң элимең айтсам жарасат. Эй, бале. Эгемен аркы канчалык бул күндү бизге берүүгө канчалаган шер өлгөн, кара көк жал эр өлгөн, карегинен кан тамып, Жусуп, Касым, Төрөкул, журт үчүн туулган алпанык, ошолордун баарысын көмдүргөн экен бир кезде. Кыш заводду каңтарып эсиребизге кезде эрендердин эмгегин этип бара албай анчалык, кара кыргыз автоном кадырын билип айткан оң, аталардын эмгегин арубактан ушундай эскерме кылып жазган оң, тыйлалардын эмгегин кино кылып тарткан оң. Кайраттуу калкым бекем бол, кагылам журтум эсен бол, кулабасын аска зоң, жанымдагы казагым бар болсун деп тилейле, жараткан кудай өзүңө жар болсун деп тилейле. Анткени ойлоп олтурсам, акындардын ырлары болот экен этиштей, акын деген ушундай жаман сөздүн этишпей жайраак элең ырдайын. Кыргыздар шыр төгүп ырдап жатканда, казактар укканга калат жетишпей. Ооба, ошентчи, баракелде, баракелде. Эмиң ал жагы болсун, ал жагы айтылсын сөздүн ардагы. Эми борум ойлосом, сиз даңырдап жатасыз, мен сизге бүгүн ой кошом. Кыргыз казак экелди токтотсун дүйнөң эскенди. Агайын кыргыз элдерге айтайын бүгүн сезгенди: түбү бир эрлер биригип азыр тураанды түзөр кез келди. Арманы Жусуп Касымдын, аруу экел биригип алашты түзөр кез келди. Эй, бале, баракелде, баракелде, баракелде. Ай, халықтың жүрегіне өттіңіз ғой, жырдың дәнін кеудеге септіңіз ғой. Төкпелетіп айтысайық деп бастап ең, аяғында термелетіп кеттіңіз ғой. Шабыт құсы шарықтап көктейтіндей, жөндім жоқ нысанаға оқ дейтіндей. Бәйке жарты сағат қосасыз ау, бір сағат болмаса тұр жетпейтіндей. Мен өзім Алматыдан келген едім, Бішкекке бір сәлемді берген едім. Қырғыздың суы маған көп айттың ғой, мен басқа бір суын айтып көрмек едім. Коньяк бар, магазинге барганда көрген едім. Манастың баласы мен немересі коньяк боп тұрғанын да сезген едім. Мұны білсе, бабалар қорланар еді, мене мындай ұсыныс жолданар еді. Марка туралы мизамды оңалтса егер, ол есімдердің барлығы қорғалар еді. Бұйырса, қырғыз техника шығарғанда сол есімді дұрыстап қолданар еді. Мысалы, Манас деген шығарса, машинаны болашаққа апарар жол болар еді. Олимпиада чемпионы келген кезде сол көлікті мінсе ғой, ордаға кеп желегіңді әлемге таныстырар жеңістің ең үлкені сол болар еді. Эй, бәле. Оу, Темірбек өз стилін тапқан ақын, ылдамдықпен жұртына жаққан ақын. Ылдамдығыңа ілесе алмай қалдық біздер. Кәдімгі тұлпарлардай аттанатын. 180-мен жүгірген машинадай айтқан кезде ауыздан жақталатын. Сенің ылдамдығыңа ілесе алмай ұшақтың өзі бәлкім қап қалатын. Жеңішбектей атақты байкем бар еді, ойлары өте жылдам оқталатын. Жеңіске жетемін деп Жеңішбектің арендаға әкеліп пең автоматын. Баракелді, баракелді. Айтқан сөзің саз болор ой, уккан киши мас болор. Термелеп кетти темир деп, аны айтсаң, сөзүң пас болор. Аркадагы төрт залкарга терме деген кеп бекен, мен бүгүн одан айтсам, аз болот. Эми борум сурадың ой, айтып өттүң мүдөөнү. Ошондой иштер болгонго ойлосоң, кимдер күнөөлүү? Баалуулугун экелдин баалагандар келсе экен, өнүгүнүң экелге каалагандар келсе экен, коргогонго Манасты жарагандар келсе экен, жараткан Кудай дайыма жакшылыгын берсе экен. Анткени боорум, ойлосом, ак калпак кыргыз элимдин мен кешиктерин жеп жүрөм. Арубактан ошондой атадан калган кеп билем. Тез төгүп жаткан себебим, ооматтуу кыргыз элимден Осмонкул өлбөсүн деп жүрөм. Эй, бәле, баракелде. Баракелде, баракелде. Ай, біздерді жақыныңа баласаңыз, нағыз досың боп бүгін жақ ашамыз. Дәл сондай боларыңа мен сенемін. Өйткені жігітсің ғой санасаңыз. Қазақ, қырғыз қарасақ, тарихына шертіпті Қорқыт қобыз манасаңыз. Тоқтоғұл мен Жамбылдай қауышамыз. Ахмет пен Ишан Әлідей таң асамыз. Қырғыз, қазақ бір-біріне құда болып, қыз алысып, қыз беріп тау асамыз. Мемлекет бөлек, бірақ бірге біздің айтыс, көкпар, тойменен тамашамыз. Тіліміздің ұқсастығы 90%. Қиналмай ақ түсініп жақ ашамыз. Қырғыз, қазақ күнменен ай секілді, философиялық ойменен қарасаңыз. Күн болмаса, аспанда тіршілік жоқ, ай болмаса, аспанда адасаңыз ай. Болбосун кайгы көчөңдө, экел жалдыраба бөтөнгө. Арубактан экиң эл, арубак бийик өсөмдө. Жалының өчүп көздөрдүн жарты сууга зар болуп, жалыны көздүн өчөрдү. Мен казакка сунам кош колдоп, туугандар, канымды куюп көкүргөн. Эй, бәле. Баракелде.